Мужчин 84 килограмм салмактагы категория, бой 185 сантиметр, Кыргыз Республикасынын мовой боюнча чемпиону, профессиональный рекорд 2 победного поражения 0 ничьи, мастер спорта по ММА, команда Айгуль Манас, Папан, 23 жашта, матч 2 часа, Амир Акулов Нургазы, Тосаңыздар, Курсант Олы Кадыр. Синьорка, весна категория 84 килограмма, рост 85 сантиметров, чемпион Узбекистана по грэпплингу. Одна победа, ноль поражений, ноль ничьи, профессиональный рекорд. Мастер спорта по грэпплингу, команда Изатим, Узбекистан, 20 лет. Тренер Изатило, Эркинов Санджар, 20 середина. Жена Гинким, ну шул, Терлик, Шонрак, у нашего богачей НБЗ. Жарым жеңіл салмақтағы беттештерді көрсек, әме мүнтеп 85 килограмм салмақ шендегі спортшылардың ракетін көрі осы. Қызыл бұрстанның біздің мекендешіміз Қадыр Құрсанұлы, ал әме аның қарсыласы Санжар Эркинов, өзбекстандық мушкер көк бұрстан шыққан Гези. Қадыр Құтман Құрсанұлы ММА бойынша Қырғызстанның чемпионы, бұған шейін профессионалдық рингте 2 беттешет көріп, 2 ондықтың жеңіске жеткен жана ММА бойынша спорт шебері атыққан Қадыр Құрсанұлы емім деп қарсыласын астына шығылған кезде ал әме Санжар Эркинов өзбекстандық грэпплингші деп қарсыласын үстінен активірек әрекетін көріп жатқан кезде өзбекстандық Санжар Эркинов ұшырда мына шол грэпплинг бойынша өлкөсінің спорт шебері профессионалдық рингте 1 беттешет көріп анда жеңіске жеткен жана мына шол грэпплингші албетте ММА бойынша спорт шебері атыққан Қадыр Құрсанұлы мұнтыға олған әрекеті жана Қадыр Құрсанұлы мұнтып қарсылашының мұнтықмасына түшіп қалды жана шығалауы же жоқ бұл Қадыр Құрсанұлы албетте бұл жерден әме бар күшін жұмшап шығып кету әрекетін көріш керек озындағы мына ұшыл әме тішті қорғаушы озғауындағы алып ырғытып салды демек ке Санжар Эркинов азыр ыңғайлуу абалда турат жана каршылашында мынтип каалагандай бир кал жаса болот бирок азырынча андай кылууга Кадыр Курсанулу жол берген жок ал эми Кадыр Курсанулу тууралуу биз мына ушул айта турганбыз 23 жаштагы спортчу Айгуль Манас спорт клубунун өкүлү анын машыктыруучусу Нургазы Амиракулов мынтип эми Қадыр Құрсанұлы азырынша қарсыласының соққыларын ғана мынантип тосып тұруға арғасыз демек азырынша ерлік іштеп айта албайбыз екі спортшының бойының ұзындығы 1-2 тең 175 сантиметр 2 оның тең салмақтары 84 килограмм демек мына ушул бойлору салмақтары 1-2 болған спортшылардың әрекеттері дағы бирдей болушу керек эле бирок азырынча Санжар Эркинов өзбекстандык Санжар Эркинов мынтип каршылашын толук байлап алгандан соң ага бир аракет көрүүгө мүмкүнчүлүк жараткан жок жана албетте мына ушул каралжоодо жаңгыр жаап жаткандан соң мына ушул себелеп жаткандан соң 8 бурчтук же болбосо октагондун ичи бир аз тайгалак болуп калды жана алар мына спортчулар эми байпактарын кийип чыккан кези же болбосо таята жана мынтип аракеттерди көрөт жана Кадыр Курсанулун мынтип каршылашы толук байлап алып туруп кетүүгө эч кандай мүмкүнчүлүк бербей жаткан кези жана ал ортодо биринчи бөлүктүн бүтөрүнө дагы аз гана мына ушул саналуу гана убакыттар калды анын ичинде Кадыр Курсанулу албетте кармануусу керек жана албетте биринчи бөлүк мынтип соңуна чыкты жана биринчи бөлүктө каршылашынын мынтип камалоосуна дуушар болгон Кадыр Курсанулу эми экинчи бөлүктө өзүн активдүүрөөк көрсөтүшү керек анткени мына ушул байланган же болбосо кармалган арстан бошогондон кийин абдан бир же болбосо байланып турган жаныбарлардын баардыгы эле бошотондукка чыкканда абдан бир күчтүү жагынан өзүн көрсөтө алат эми Кадыр Курсанулу өзүн канчалык деңгээлде жакшы көрсөтө алат жана Санжар Эркинов мына ушул грэпплинг боюнча жөн жерден өзбекстандын чемпиону эмес экенин дагы бир ирет далилдей алды окшойт анткени каршылашындагы мына ушул күрөшчү абалында жакшы бир жыйынтыкка жакшы бир жазбарга кетире алган жана Кадыр Курсанулу мынтип эми сол колу менен өзүнүн каршылашынын бетин
Karşılaştığın bitinde bir muhtemel sokunu uzat alandan son. Muhtemel içine de oturup aldı. Cina yeme kuatlı soklarda uzat ala. Ova kuatlı soklarda oran aldı. Almen bir gelin münaşıl. Muhtemel olan hareketlerde var. Cina muhtemel karanızlar çıkan da gana münaşıl. Kuatlı soklar cina. Kadır Kursanulu bul жерде техникалык нокаутмен каршылашынын үстүнөн жеңишке жетип турган кези жана бул жерде эми эң акыркы мына ушул туруп бара жаткан жерде каршылашын тээп койсо бул эми спорттук мүнөз эмес мүнөзүн албетте эми караш керек оңдош керек бул жерде эми Өзбекстандык спортчудагы аракетин түшүндүрү да ал эми Кадыр Курсанулу бул жерде эми гана кечирим сурап мына ушул кызыгууду калтырып койду окшойт анткени Санжар Эркинов дагы бул жерде кое бербей койгон жана техникалык нокаут менен жеңишке жеткен Кадыр Курсанулу өзүнүн кубанычын мынтеме бир кыйкыруу менен жетти а биз болсо кийинки беттеште назар салмакчыбыз.